Кандай, ассалому алейкум! Жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Алмаз, кандайсыздар, кыздар? Менин ниетим таза. Мен сиздерди кыйнап, мыйзамсыз иштерге эч убакта жумшабайм. Менин бир эле максатым ушу элге, мамлекетке кыянаттык кылбай, жакшы иштеп берем. Мен эч убакта бирөөнү угуп, бирөөнүн айтканы менен иштеген эмесмин. Мен жетекчиминби, мен жооп берем президенттин астында, министрлер кабинетинин төрагасынын астында, Жогорку Кеңеште, элдин астында мен жооп берем. Менден сурашат, силерден сурабайт. Мына бүгүнкү күндөгү директор айтсын дейт. Аягына бүтүрүш керек, сапатты жакшы кылыш керек. Балдарыбыз эртең ушул жерден татынакай тарбия алып, билим алып, ден соолугу жакшы болуп, анан булар да келечекте мамлекетти курушат да, туурабы? Анан сапаттуу, эң башкысы сапат. Анан арзан бир нерселерди ала калып, Жок, коё калып. Жок. Биз андай болот. Китайский. Давайте, жакшы. Рахмат. Бүтүрөбүз. Ассалому алейкум! Кандай иш илгери? Жумуштар болуп атабы, жакшыбы? Ачыгын айткыла, эмне проблема бар? Чечели. Жакшы. Жакшы элеби? Aa, Айлык маяна? Жакшы. Азамат, каяктан келип иштеп атасыздар? Шunda шаар. Шаардан? Жакшы деп атат. Жакшы, сапатын жакшы кылып атасыңарбы? Прям өзүңөрдүн балаңар окуй тургандай кылып. Азамат. Мына бүгүнкү күндө урматтуу президентибиздин талабы да ушул болуп атат. Мамлекеттик курулуш агенттигинде өзгөрүү болуш керек. Мени ушул жака бекиткенден кийин менин мойнумда бүгүнкү күндө аябагандай чоң жоопкерчилик турат. Муну мен абдан сезип атам. Коррупция маселеси бүгүнкү күндө номер один. Президент аябай талапты коюп атат. Камчыбек Кыдыршаев талапты коюп атат. Токтоткула. Ушуну аракет кылышыбыз керек. Таза иштегенге. Айлык маянасы деле жакшы болуш керек, албетте, башкаларга караганда. Канализация бар бекен? Бар. Да? Жок, канализацияны биз жасап атабыз да. Бешинчи. Жакшы эле. Уландарчы, слава. Ооба, ушуларды, мелочтарды бүтүрөбүз. Өзүңөргө кылгандай кылсаңар эле баары жакшы болот э. Кандай үйүңөрдү ремонт кылсаңар, кан ичесиңер э. Ар бир мелочко карайсыңар. Анан бияка келгенде болбойт экен. Балдар биздин келечегибиз деп атат.